Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу Универсал базар YouTube каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчү чабандес балбандар. Биз бүгүнкү чыгарылышты Кара Суу районунун Папан айылынан, сиздерге Кызыл Туу деген айылдан алдыңыздардағы келишкен тору кашка. Бул чыгарылышта жалпысынан эки ат сатууга чыгып турат. Эгерде аттар жакса, келип көрүп, тандап алып кетсеңиздер болот. Бул тектүү аттардын маалыматын аттын ээси Нуртилек өзү маалыматты берет. Сиздер менен чогуу баасын, маалыматын чогуу көрөбүз. Нуртилек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Иштер болуп атабы? Нуртилек, кандай аттардын маалыматын беребиз эми? Жалпысынан эки ат чыгат экен, а? Буларды былтыр Жалал Абадтан алып келген элем. Чекир болуп атат. Чекирден? Чекирден. Чекирдин линиясынан экен, а? Чекир линиясынан. Аха. Анан ушул сатыкка койдум эле, кичине тыйын кирип калып. Экөө, эки ат чыгарам. Эки ат, жалпысынан эки ат чыгат, а? Эки ат. Экөөнүн касы бири сатылса, ошо бирөөсү кала берет. Анан мына аттын маалыматын берсем, улагы тамай. Улагы таамай. Чабып көрө алса болот. Демек, кичине бир аз негедир бир аксап атабы, кандай болуп Ошо атат? кечээ путуна мындан 4 күн, 5 күн болуп калды. Анан такалат элек. Бут кетиппи? Дарга алып кирдим, дарга алып кирип өзүм көтөрө албай, анан бала жок, дарга алып кирдим мына. Ошол жерден кайта бер, Шабдан. Берки путун чозуп алды да, ошо ал кичине басып калды акшап. Кичине аксап калды эле. А мына арканкы оң бут экен, а? Бул арканкы оң путу. Ушунчалык ишидиби? Жок, наркы путу, таза путу. Анан берки путунда жазда көз жара чыкты эле. Жакындан көргөзөйүн эле. Жакындан көрсөтчү. Азыр кайсы бутту аксатат эле? Такадан кайсы? Бул путун кечээ даада такалатканда мына путун чозуп алды да, баягы бул берчи. Өзү колдо эле такаланат эле бул. Анан кечээ адам жок, ошо улакка шашып эле дарга алып кире койдум эле. Ошо мына путунан кичине чозуп алганбыз, путун аябай атат азмаз. Анан мына путунан көз жара чыккан. Муну лечение кылдырып, олар бул жерге жара болуп кеткен эле. Жок, аябайт. Мына путтары. Ушу анан ишиги, ушу ишиги калып кетти да. Бирок ошо аябайт. Аркага отуруп калып, назад болуп жок. Мына улакка, мына үчүнчү улакка чабылыш, төртүнчү улакка кетти мына чабылыпчы. Жашы канчасы болуп калды? Төрт. Төрт асы болду. 4 асы болуп калды, а? 4 асы болду. Бою канча чыгып калат? Бою 55 натара болсо керек, боюн өлчөбөдүм. Бою 1.55тин тегерек, а? Мен боюм 1.67 да. Ошо өлчөп карап көрсө болот, ошо 55 натара болсо керек, өлчөбөдүм. Келген адам өлчөп караса болот. Келген адам өлчөп ала берет, а? Ооба. Боюн тартып. Ал. Эми Жоош ат, өтө жоош. Жооштугу жоош экен ама. Жоош. Жооштугу. Анан эми улагы тууралуу айтып калдың, кандай? Кириши, чыгышы? Кириш чыгышы жок бирок. Жок, а? Жүгүрүшүнө. Ал чапсак болобу бир-бир? Болот. Чапсак болот. Бир шабдан кое бересиң анда. Кашкалары дагы зор. Үйргө дагы коюлган булчу. Үйрө да коюлган. Мен үйргө коюлган жылы алып келгем. Үйрү да ишеничтүү. Ишеничтүү каласа. Жакшы. Өдө чап кое берчи. А. Ана достор. Камчы, Жеңил. камчы Нуртилектин колунда турат. Өзүмдө мына, камчы жок. Анан оозу бир аз катыгыраак. Оны да айтып коеюн. А, оозу, а? Оозу аз маз. Көп эле алында сүрүп кетпейт. А. Мына багана жыгылып, алкан зат болуп жыгылып жаткандай жок. Мындай аябчы. Мына достор. Келип эле Дагы бир кое береме? чабып көрө алса болот. Кой берчи. Болду, секиндет эми. Секиндет. Так. Бир аз катыгыраак. Катты эле бир тартса токтогудай, а? Токтойт, э. Токтойт. Жакшы. Оозу катып ат, палуан болот дечү беле? Ооба. Жок, көп эле оозу багандан кыла бербейт. Канча коебуз эми баасын, Нуртилек? Баасын мына жакын эле коем. А, Ошо элге ылайык кылып элечи. Баасын 250 000 коем. 250 000 сом кеми бар, а? Карабайырдын таза кандуу чекир линиядагы, теги ушул Жалал Абадтан, а? Жалал Абадтан. Жалал Абадтан сүрүштүрүп издегендер үчүн баасы 250 000 сом кеми бар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып баалашам дегендер ушул Папаңа келип соодалашып көрүңүздөр. Соодага береке. Экинчи номер көрөйлү анда. Экинчи номер көрөбүз. Кеттик. Машалла. Экинчи номердеги атты көрсөтүүнү баштайлы анда. Нуртилек, экинчи номердеги жаныбар. Бул дагы сыны өзгөчө экен, а? Кайта бер ушул жерден, а? Бул өспүрүм ба? Өспүрүм бул. А, быштыбы? Асый болот жазында, ушу асый болуп калды. Ушу жазга асый деген, а? Көзүн көргөзөйүнбү? Тишин көрсөтөлүбү, а? Тишин көргүн, мына таяп бир көрсүн. Асый болот. Ана, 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 достор. Так. Так, баштап окшойт. Астырбайт окшойт, а? Астырбайт. Өзү ауыз сай элекпи? Азыр сайды. А, Жаңы асый болду да, кудай кааласа. Жаңы асый эми жазга, а? Булар жоош жылкы колго. Кароого. Кароого өтө жоош. Бул кандай, Нуртилек, бунун канында Россия барбы дейм? Жок, Россия эмес. Бул кана кара байырды алган мына. Өзү деле мына текти жылкылардан жакшы. Лалан тараптан. Мындай субагай, узундугу да узун экен да. Суабагай жылкы, кудай кааласа, ше турган жылкы. Ошондо жазга буюрса жаңы асый экен. Асый болуп калса керек жазга. А, жазга эки асый болуп Жазга эки калат. асый болуп калат. Азыр уже асый, а? Асый, кудай кааласа. Жакшы. Кандай, бул үйрөтүп көрдүңбү? Үйрөттүк муну, дагы кичине тарбиясы бар булакачы. Дагы адам болсо, кичине тарбиялап алса. Бирок салып өткөрүп, текшерип койдук. Мынанчы бир айтмакчы, баягы дарбызын жарып көрдүк муну. Дарбыз жарылды. Кудай кааласа, жакшы, уят кылбайт булар. Бою канча чыгат? Бул 55тен жогору болуп калса керек. Өлчөбөдүм бирокчу. 1,55. 1,55 миң тартып көрө берсин, а? 55, а? 55ке. Жакшы. Бир кое берчи шабдан. Жеңил жылкы. Камчы жок эле. Болду, кайта бер. Ырас, ат чаба турган жер экен да, эмне? Ооба. А? Бирок ооз элпек мунун. Кыйнабайбы? Жок, кыйнабайт, кудай кааласа. Э, машалла. Улагам жаткыздык буга. Зор, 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 зор. Зор. Жыйынга да салдык. Ушу өткөрүп койдук, текшерип. Жооштугунда айып жок, а? Жооштун айып жок, кудай кааласа. Жеп ичиши дагы жакшы. Жеп ичиши да жакшы. Эми мына жерден канча дейбиз? Бир баасын айтчы. Буну жакын жеңилирээк коеюн, а? А, Буну 280 деп чыгарайын. 280 миң сом кеми бар. Соодалашып, баалашам дегендер үчүн алдыдагы ушул номерлерге байланышып, соодалашып көрүңүздөр. 280 миң сомго зор өспүрүм экен, Кама машалла. сама ошондой мындай жаман. Тарбиясы дагы келген экен. Аркага паркага кеткен ошо. Жакшы. Кудай кааласа, ат кылам дегендер болсо, жакшы ат болот да. Соодаңы берсин анда. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр.